Ассалому алейкум, Кыргыз жаран ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Талас облусу, Кировкадагы мал базардабыз. Бүгүн 21-июнь. Уйлар тап беребиз. Канча экен, байке? 130. Канчанчы тууту? Бешинчи. Бешинчи. Музоо эркек, ургачыбы? Эркек. Эркек. Канча литр сүтү бар? 13, 14. 13, 14. Жакшы. Сом. Төртөө тең рабочий. Рабочий. Жакшы соодаңыздар болсун. Биз кийинки уйду тартып беребиз. Канча экен, байке? 100. Канчанчы тууту? Экөө, үч. Ошонун баары. Эки, менин оюмча, экөө. Экөө, э? Саат. Канча литр сүтү бар азыркы? 12ден өйдө го дейм. 12ден өйдө. А эртең менен саап алгандамын. Сата турган ой жок го дейм. Баасын, боолору канча деп атасыз? Болорун ошо деп атам да. 100 болор, э? Берип көргүлө. Жакшы соодаңыз болсун, э? Биз болгондо видеого тартып, неме, реклама кылып чыгарабыз да, ошон үчүн, э. Канча деп атасыз? 135, э? Канчанчы тууту? Бешинчиси. Ургач экен, э? Базар канчага чейин берди? 110. 110го берген жоксуз, э? Жакшы соодаңыз болсун, э? Канча деп атасыз? 100 деп атабыз. Канчанчы туут? Алтынчысы туат. Алтынчысы. 4 ай болсун. А, боос уже, э? 4 ай. Сүтү бар. Болору болсо канча болот ошондо? Базар ушундай эле соода кылам. Телефон мененби? Жок, меники реклама кылам. Базар чечет да. Жакшы соодаңыздар болсун, э? Жаңы алдыңызбы же сатып атасызбы? Сатып атам. Канча деп атасыз баасын? Баасын канча деп атасыз? 140 айттым. 140. Эркек экен, э? И торпок. Торпок эркек экен. Азыркы сүтү барбы, жокпу? Сүтү 10 литр. А, азыркы 10 литр бар. Биринчи А, почти 10 ай экен да бул, э? Биринчи туут, биринчи жаңы тууту. Жакшы. Жакшы соодаңыз болсун. Кекс канча экен баасы? 115 деп экен, биринчи туңгуч. Биринчи туут, э? 115. Канча литр сүтү бар азыркыга? Таанбай, саат бирин көрүп, торпок эми. А, торпок көбүнчө торпокко берип атасыз. 2-3 литр таап алабыз, калган торпок. Торпок ургач, э? А, ургач. Жакшы соодаңыз болсун, байке. Канча деп атасыз? 75 сурап атам. 75. Биринчи туутпу, экинчиби? Биринчи туут. Азыркы сүтү барбы, жокпу? 7 литр сүтү бар. Торпогун алып каласыздарбы же сатып жибересиздерби? Алып калдым. Алып каласыздар, э? Жакшы. Базар канчага чейин келди, байке? Сырттан 68ге чейин келип берген. Азыр канча болсо берейин деп атасыз, оюңуз? 70 болсо. 70 болсо, э? Жакшы, байке, соодаңыз болсун, э? Канча экен? 90. Тартып алайын. Сам. Канчанчы туут? Төртүнчү. Төртүнчү туут. Бооспу азыр? Жакында качты, 2 ай. А, 2 ай, э? Жакында качты. Азыр канча литр сүт бар? 8. 8 литр. Базар канча болсо берейин деп турсуз? 85. 85 болсо берейин деп атасыз, э? Жакшы, соодаңыз болсун. Сизде биягыңызда барбы, жокпу? Биягыңызда мал сиздики экен деп атпаймынбы? Соодаңыз болсун, байке. Кес баасы кандай экен, байке? 110. 110. Канча литр сүтү бар азыркыга? 10 литр сүтү бар. 10 литр сүтү бар. Музоосу ургачы? Ургачы. Базар канча болсо берейин деп атасыз? Эртең менен 102 урган бербей болот. Азыр наличка 100 болсо бересиз да. Болуп калат, э? Соодаңыз болсун, байке. Кийинки малдарды тартып беребиз. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Канча экен, байке? Алло. Агыла. Биринчи туут, э? Бир тууп койду, эми экинчисин эметет да. Аз боозбу бул? Же качканбы уже? Кача элек болду. Болорун канча деп атасыз? 75. 75ке. Я. Кое алабыз. Бунуңузчу? Я. Торпогу бул. Ургачы, э, торпогу. Берген акча канча? Бунуңуз канчанчы тууту? Бул экинчиси. Бул экинчиси, э? Желинин бар. Канча литр сүтү бар азыркыга? Жөн эле 12, 13. Чоң экен, э, желине. Кайсынын 12, 13 болот? Биздики. Ща, тиякта турат эле. Жакшы, соодаңыз болсун. Бул канча деп атасыз? Токолду канча деп атасыз? Токол бу мүйүз? 90 деп атам. 90. 90 деп атам. 90 000 сом. Канча бул? Канчанчы тууту? Канчанчы тууту? Ичиндеги 5. Кайсыл айга барат бул? Кайсыл айда тууйт? Я. Февралда качкан, э? Болорун канча деп атасыз эми? 83ке берген жокмун. 83ке берген жоксузбу? 85 болсо берет экенсиз да, э? Ушундай болуп калат, э? Жакшы, соодаңыз болсун. Канча деп атасыздар сиздер? 140. 140. Ургач эркек экен, э, бунусу? Торпогу эркек. 140 000 сом дейт. Канчанчы тууту? Биринчи. Биринчи, э? Биринчи туут. Канча литр сүт бар азыркыга? Эки мал 15. Экиден, э? Же экөөнү кошкондобу? Эки мал 15 берет. Эки мал 15, э, туура эле. Сиз реально айтып атасыз да. Кандай болбосо эле уруп атат. Бес беке, соодаңыз болсун. Канча деп атасыз? 115. 115 000 сом. Канча литр сүтү бар я ушунун? 15, э? Эки мал сайсыздар же бир малбы? Канчанчы туут? 6-7 го. 6-7, чоң эле экен, э? Бунуңузчу? Бул деле 115. Базар канчага чейин берди? Берген жокпу? Канча деп атасыз? 100. 100. Канчанчы тууту? Экинчи. Экинчи тууту. Азыркы сүтү барбы, жокпу? Канча литр? 10. 10 литр, э? Жакшы, соодаңыз болсун. Канча деп атасың? Осмон 180. 180. Бунун породасы эмне мунун? 180 000 сом. Торпогу менен. Мен базардамын да. Канча экен? 140. 140. Канча экен? Канча литр сүт бар азыркы? А, бооз экен бул, э? 140. Базар канчага чейин берди? Базар 130 берди. 130га берген жоксуңбу, э? Жакшы адам болсун, э? Ассалому алейкум. Жакшысыздарбы? Тез чекесинен баасын айтыңызчы. 102. 102. Канчанчы туут? Точно билбейм. Билбейсиздер, э? Алып сатасыздар. Азыркы сүтү барбы, жокпу? Жок, э? А, субай, э? Кес буну 100. 100. Бунуңуз? 110. 110. Эмне кабар? Реклама бул. Ошо эмне? Неме? Кыргыз жардама деген YouTube канал. Телефон номериңизди айтасызбы, жазып коелубу? Жок, кереги жок, э? Болду. Нейсе, соодаңыз болсун анда. Мейли, Алла ыраазы болсун. Ассалому алейкум. Бааларын айтыңыз. 110дон да атам кем. 110дон. Могу бооз го деме? Кызырбы? Канчанчы тууту? Кемде турган эле. Кызыр калган. Наркыңыз? Ал деле 2 теңге бирдей. Болоор канча деп атсыз? Канча болсо берип жиберейин деп атсыз? 5тен болсо берем. Жакшы, жакшы соодаңыз болсун, э? Кез канча экен мунуңуз? 130. Канчанчы туут? 5-чи туут. Азыркыга сүтү барбы, жокпу? Жок, сиздин эмес малды байке. Болоор эми канча деп атасыз болсо? 34. 130, э? Болоор. Жакшы соодаңыз болсун, э? Ассалому алейкум. Канча деп атасыз я? 140 атабыз. 140. Канчанчы туут? 4-түнчү тууту, эгиз. А, эгизби? 15 литр сүтү бар азыр. Чоң экен эми. Бою канча мунун? Бою мен 1.78, 1.76 чыгам да. 1.5 бар го мына, э? Ашык го. Ашык го, э? Ашык даже. Чоң. О, сүт агып атат. Карап көрөсүз. Бунуңуз? 105 сурап атабыз. 105. Каяктан келесиздер? Кульчок. Кульчокко. Номериңизди айтып коелу. Номер телефон 0704 704 81 57 57. 81 57 57. Болду, ушул уйга кызыккандар болсо. Мына аябай бийик жерде базарда мындай уй жок. Ылдыйдан эле турат. Чалып кайрыла бересиздер. 9 деген номер бар экен бул жерде. Мен соодаңыз болсун, байке. Соодаңыз болсун. Кез байке, бааларын айтып коюңуз. Баасы 130 бул. Бул 130. Бул канчанчы туут эми? Чоң го, э? Туу элек. А, туу элекми? Унайынбы эле? Унай. Порода семантан. Семантан, э? Сементан деди, сементан. А, сементал болуш керек. Сементан десем мен ошондой бар. Жаңы айтып атам. А, болду. Кийингисин. Бул 120. 120. Экинин тууган. Азыркы сүтү барбы, жокпу? Жок, булар сүтү жок, этке. А, эт багытында булар, э? Багылган малдар да. Каяктан келесиз? Бакыяндан. Бакыяндан. Телефон номериңизди айтып коелубу? Айтып коеюн. Номериңизди айтып коюңуз. 550. 550. 48. 48. 99 82. 99 82. Ооба, кызыккандар болсо кайрыла бересиздер. Канча экен? 135. Канчанчы тууту? Үчүнчү. Азыркы сүтү барбы? Жок. Кызырбы же бозбу? Боз. Кайсыга барат? Жакшы соодаң болсун, э. Канча экен я? 145. Бозбу? Я. Я, байке. Бозбу? Кызыр, э? Сатылдыбы? Канча болду? 113. 113. Экинчи туут го дейм, э? Иә. Экинчи туутпу? Ооба. Семиз. Семиз. Жакшы соодаңыздар болсун. Канча деп атасыз? Мурат эле койчу, Мурат. Рекмат. Мендей болуп бирөө страдать. Канча деп атасыз я? 120 сурап турмун. Торпок эркек. Эркек торпогу менен 120 000 сом. Сиздер менен Кыргыз жардамы YouTube каналы болду. Сан уйларды да баарын тартып бердик. Видео лайк басып, комментарий жазып туруңуздар.